Холодильникке арналган моундай сонун шариктер бар. Бул шариктер холодильниктин ичине салып коесуздар. Бул шариктердин жакшылыгы тамак аштын бири-бирине сиңирип кетпештиги да. Эттин даамы дарбыздын даамы башка тамактарга сиңип калбайт. Ошондой эле буну колдонгонго дагы оңой. Шариктин бирөөсү 3-4 айга жетет. 3-4 айдан кийин буну алмаштырсаңыздар болот. Монтип холодильникке эле салып коесуздар. Бул шарик кандай иштейт билбейм, бирок аябай сонун иштейт. Тамак аштын жыттары бири-бирине сиңип калбайт. Ошондой эле ичинде калган тамактар көгөрбөйт. Жаз айында особенно көгөрүп кетет го, көгөрүп ачып калат, ошондой болбойт. И микробдорду размножаться этирбейт. Алып колдонгула аябай сонун. 1 жылга 1 упаковкасы соп-сонун жетет и апарсан баада.